Саламатсызбы! Бул видео материалда биз бейтаптын сүрөтүн электрондук медициналык картага кантип кошуш керек экенин көрсөтөбүз. Медайым Медмырза башкы төмөн түшүүчү менюсун ачып, бейтаптын сүрөтүн тандайбыз. Сиз кыдырып кароого кошкон бейтаптардын тизмесинен бизге керектүү бейтапты тандайбыз. Эгер сиз планшет аркылуу иштесеңиз, анда сүрөттү кошуу ыңгайлуураак болот. Сүрөттү кошуш үчүн сиз папкада же планшетте даярдалган бейтаптын сүрөтүн «Файлды тандоо» баскычын басуу менен таба аласыз. Биздин бейтаптын сүрөтүн тандап, «Кошуу», «Ачуу» баскычын басабыз. Компьютер же планшет аркылуу бейтаптын сүрөтү жайгашкан жерди көрсөтүүдөн соң, «Сактоо» баскычын басабыз. Маалыматтардын ийгиликтүү сакталуусу жөнүндө кабар пайда болот. Бул бейтаптын сүрөтү кошулгандыгын билдирет.